Айыл чарба багытына берилип жаткан жеңилдетилген насыялардын бөлүштүрүлүшүн эл өкүлдөрүнөн түзүлгөн комиссия текшерип чыкса жакшы болот. Бул тууралуу Садыр Жапаров Кабар агенттигине берген интервьюсунда билдирген. Президент азыркы учурда депутат, министр жана чоңдордун аты аталып жаткан 6% кредиттердин айланасындагы маселелерден кабардар экенин белгиледи. Депутат Сурабалдиева айткандар былтыр мен коопсуздук кеңешинде айткандар, мурун алып кайра төгүп койгондор. Эми мындан ары кандай болуп жатканын көзөмөлгө алабыз, текшеребиз. Эгер дагы деле чоңдор алып айыл чарба багытына эмес, бизнеске салып жаткан болсо чара көрөбүз. Мен ушул маселе боюнча депутаттарга кайрылып кетер элем. Жылдын аягында депутаттык комиссия түзүп, берилген кредиттер боюнча текшерип чыгып, кимдерге берилгенин элге жария кылып коюшса жакшы болот эле. Мага дагы жакшы. Мамлекеттик кызматкерлердин оозунан эмес, депутаттардан чындыкты угат элем. Чындыгында эле мурунку мамлекеттик программалар менен берилип жаткан дыйкандарга насыялардын бөлүштүрүлүшүн көзөмөлдөө быйыл жылдагыдан айырмаланат. Ал үчүн насыя берүүчү банктар электрондук тизме түзүшкөн. Ал тизме аркылуу ким канча кредит алып жатканын билүүгө болот. Депутаттар темасын улай президент ошол эле интервьюсунда эл өкүлү болуш үчүн жогорку билим маанилүү экендигин айтып, жаңы мыйзам долбоорун колдобой турганын ачыктады. Себеби билимсиз адам кантип мыйзам жазат? Бул маселе боюнча юрист Темирбек Нурматов эл өкүлү элдин көйгөйүн бийликке жеткире турчу, билимдүү инсан болушу керек деп эсептейт. Биз керек болсо жогорку кеңештин депутаттары эмес, жергиликтүү кеңештердин депутаттары дагы жогорку билимдүү болсун деген маселе көтөрүлгөн. Биздин жарандардын тарабынан көтөрүлүп келет бүгүнкү чейинлечи. Себеп дегенде бизде ошол айыл айылдарда деле мисалы жер жерлерде бизде билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу адамдар бизде жетиштүү эле. Анан эми бул эч кандай бир мындай эмеге акылга сыйбаган нерсе деп ойлойбуз да. Ошондой эле президент казинолорго Кыргызстандын аймагында уруксат берүү маселесине токтолуп, мамлекет өз жарандарын ал кумар оюн зоок жайларына киргизбегенге жоопкерчилик аларын айтты. Мыйзам долбоору күчүнө кирсе, ал жайлардын лицензиясы бери дегенде эле 1 миллион же 1,5 миллион долларга сатылат. Эгер кыргыз жаранын ойнотуп жатып кармалса, ал казино лицензиясынан ажырайт деген норма бар. Ошол үчүн казино ээлерине кыргыз жаранын киргизүү тобокелдүү. Ар бир казино ачылган жерде коомдук комиссиялар бар. Биринчиден мамлекеттин көзөмөлү, экинчиден коомдук комиссиялар. Ошол эле жергиликтүү элден, аксакалдардан, тиги жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн, баягы өкмөттүк эмес уюмдардын, жарандык коомдун өкүлдөрүнөн турган комиссия бар. Үй бүлөлөрдөн жана аялдар коомчулугунан кошулган катуу комиссия иштейт дагы, ошолордун бардыгынын тизмеси бар, киргизбейт. Эгерде андай бир адам кире турган болсо, ал жерде лицензия салынат да. Президент соңку маегинде эл аралык алакаларга да токтолду. Жапаровдун пикиринде Кыргызстандын тышкы саясаты дүйнөдөгү бардык мамлекеттер менен бирдей. Себеби биз чакан өлкө болгондон кийин бардык өлкөлөр менен сый мамиледе болушу зарыл деп эсептейт мамлекет башчы. Мамлекеттин өнүгүүсүнө бул экономикалык байланыштар, экономикалык кызматташтыктар бул чоң шарт түзүп берет да. Ошон үчүн биздин дагы тышкы саясатта эл аралык экономикалык байланышты бекемдөө, аны арттыруу жана иш жүзүнө ашыруу бул биринчи орунда турат. Бул биздин президентибиз да өзү белгилеп кетти өзүнүн сөзүндө. Анан эми биз дагы ооба биз ар тараптуу мамилелерди уланта беришибиз керек. Биз мисалы бир тарапты албай эле биз жанагындай айтылып аткандай эле баягы көп тараптуу, көп кырдуу тышкы саясатты жүргүзүү биздин негизги максат болуп эсептелет деп ойлойм да. Анткени биз ошол эле батыш мамлекеттери менен болобу, чыгыш мамлекеттери менен болобу, биз баардыгы менен бирдей өзүбүздүн кызыкчылыкка жооп бергидей бир жака тартып ийбей мындай калыс өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзгөнгө биздин толук мүмкүнчүлүгүбүз бар жана ошондой бир иш жүрүп атат деп ойдом да. Бул маекте президент тарифтер көтөрүлбөй турганын да айтып өттү. Андан тышкары жакынкы күндөн тарта сотторду 100% ротация кыла турганын белгилеп, ушул жылдын аягына чейин бир топ тармактарда ротация болоорун убадалады. Айзагам Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.